Медер Курманалиев жана атаандашы Мундузбек Усупбек уулу. Сүрөп алыңыздар акындарга дем берип. Медер Курманалиев кара тебетей, Мундузбек Усупбек уулу сары тебетей. Баштай бериңиз. Улуу көчтү жалгаган, улуу түтүн талбаган, көп өнөрдүн улаган, көркөм дүйнө кураган асылды бүгүн эскерип, аттин кылып турушат, акынын сүйгөн эл келип. Чоң сахнанын төрүндө шакирттери шерденип, арбагы тирүү залкарым ар бирине дем берип, кайкып учат көңүлдөр кайрыгына термелип, арнап кеткен мурасы Ала Тоо менен тең келип, аяз жашаган өмүрү миң кылынган ыр шерик. Адамдан эки жаралбас, аттиң ай, асыл устатың арадан кетти бир келип. Улуу устатым айткандай, буралып өскөн байтерек, бутагың арбын түбү бир. Ар адам тартат ар түйшүк, айланып келип жүгү бир. Төбөлдүн да пастында төбөдөн тийген күнү бир. Муке 30 жылдык оор жүккө омурткасы майышып, орун таппай мекенден Орусияга агышып, түгөнгөндө айласы түрктүн отун жагышып, кара курсак айынан казактарга барышып, кыйма чийме издерин кыйла жерге салышып, Европа, Азия эмгек күч деп таанышып, каарман болгон мигрант кыргыз элге антсе да дарман болгон мигрант. Азган тозгон ар күнү арман болгон мигрант, жардан эли кулардан ай жардам болгон мигрант. Өз киндигин өздөрү кесип жүргөн мигрант, кесепети хандардын жетип жүргөн мигрант. Мундузбегим муңканып мигранттын муңун айт, борошодо буюккан ботодой жашын куюлткан, боздоп чыккан үнүн ай. Ой, Медеке, тиги кесепети хандардын жеткенин айтсаң айтайын. Кемеңгер элге кайгы муң алар сепкенин айтсаң айтайын. Алар кайгыга кайгы кошкондор, карының үчүн жорткондор. Эки бет кылып бир беттин эң калың дубал соккондор. Улут десең унчукпайт, уран десе кош колдор. Мен коом көйгөйүн айтайын, медеке, мени коркутаң албайт окчондор. А сен коркок акын окшойсуң, чоркок акын окшойсуң, өзгөгө түртө салчу элең өз айткандан корккондой. Азыр чет элден издеп ырысын, четинен жаштар кетүүдө, четинен азап кечүүдө, чет элдин кылып жумушун. Төгөрөк жердин бетинде, тоголок жердин бетинде кул болбогон эл барбы, кутмандуу кыргыз улутум? Кул кылып бердик жат элге, күң кылып бердик жат элге жигиттердин алдуусун, жибек чачтардын сулуусун. Аларды кайрый албаса, медеке, алардың алдыра албаса, өзөгүңө кан түшкүр өкмөт болбой курусун. Ырас, өкмөт болбой курусун, өксүтө берсе улутун. Муке, бийлик болбой курусун, бириндетсе улутун. Ой, Валя. Карышыккан шамал айдабай карарган тоонун булутун, кара көчкү көрсөтпөй кара суунун тунушун. Кайран эл келет кыйналып, карылуу жаштар чет чыгып, карылар балдар ылганып, мекендин тартып мээнетин мээриминен кургалып. Ой, мезгилге сиңип мерездик, муун алмашып, муун жанып, кенебеске бүгүнкү келечеги уурдалып келе жатат кыргызым кенен баскан жолдары. Муке, коом кайгысын чегемин. Ошентип. Коркок акын дебегин, чоркок акын дебегин. Ой, чоңдорго чоң сес болсун сенин дагы дегениң, менин дагы дегеним. Ээрчип жүрдүк экөөбүз эл уулунун жетегин. Ой, кармап жүрдүк экөөбүз калк уулунун этегин. Муке, сөөгүн агарт элиңдин, сөз дайрага беленим. Мусапыр тонун жамынып, муңайтып жүзүң сабылып, казакта калды кыргызым. Мародер деген шек менен мазакта калды кыргызым. Айласы кетип абалга, азапта калды кыргызым. Акыйкатсыздан ким коргойт азгындардын ырысын? Айыпсызга шилтетпей алдуулардын кылычын. Аман соо элге жеткирип, андагы журтту келтирип, башчылар аткарышсын тың ишин. Ой, медеке, кейитпей сендей акынды тигилер келтирең алса гана кей, кейитпей сендей асылды. Кем турмуштун айынан кең кыргыз бүгүн чачылды. Чет четинен агылып, четинен шорго малынып. Чет элде жаштар, чет элде таңын атырды, чет элде күнүн батырды. А тиги биздин шебибиз аны ооз барбай турат тилдешке, анын ооз барбай турат кирдешке же ооз барбай турат пирдешке. Анткени мурдагы мителер менен тирешип, мителер менен күрөшүп, кечең өзү да мигрант эле бир кезде. Азыр жат элдеги уул кызды, жат элде жүргөн кыргызды ордого кайра кайрууну медеке ойлонбой жүрөт неге бул кезде? Баракелде, кыска кайрык менен жыйынтыктаңыз, Медер байке. Болду, болду. Элим деп муке арубак айталы танбай айкын кеп, асыл устат үндөгөн акыйкат сөздүң айткын деп, ой жоктолуп келет эчендер, а жолулай берет эсендер. Асылды жуттум дебестен ач дүйнө турат кебелбей. Азабыз ичтең арубак, арманды өнөр жолдогу артынган милдет дарылап, улуу жолун устаттын ай улантсак экен баарлап. Мундузум, өзүң билесиң, муң жутуп сен да жүрөсүң. Мукубай десе устатым, муңайбас эле мүнөзүң. А бүгүн төрүбүз бош аңгырап, күн кабактуу устатым күлүп турбай жаркырап. Күн элеси сүрөттө, көкүрөктө, жүрөктөн, анан ырдаң айтылат. Каректерге баягы нур бейнеси тартылат. Ушундай асылдың ээрчип бир жүргөн муке, сен да экенсиң бактылуу, мен да экенмин бактылуу. Санабызга чоң даба сыймыктуу жүктүң артынуу, улуу милдет алдыда устаттын жолун улантып, улутка кызмат калтыруу. Кылымдык ырлар жаралып, кыргыздын даңкын арттыруу. Кайдыгер кылбайт акындей калайык калктын тагдыры. Калыстык үчүн жан сайып, муке, кайнасын сөздүн айкыны. Эч бир күчкө ийилбес эсилимдин алптыгы. Мындагы келген жамы журт жазып кет бүгүн жарпыңды, а биз арубак бирге жүрөлү, ардактап кыргыз калкымды. Эй, баракелде, рахмат, рахмат, бали, бали, рахмат. Мундузбек буулугуп калыптыр, дагы айтыштырабыз алдыда сени. Мундузбек Усупбек уулу Медер Курманалиев.